Avuşka menin kempir bolgon eken. Bul ökö жашаганына 60 жыл өтүптүр. Убакыт бир караганда узак көрүнгөн менен ушунчалык батыл өтүп кетет. Узак бул Авушка менен кемпир 60 жыл жашаптыр. 60 жылдын ичинде мындай казанай кагышат деген бул өкөнүн казанайга деле кагышпайт экен. Мындай элге билинбейт экен да, өкөнүн бир чыр чатагы эч билинбейт экен. Казанайга деле кагышпайт. Ушунчалык ынтымактуу жашаштыр. Мунун сыры эмне деди ойлойсуз? Мунун сыры ушунча жыл бактылуу болуп ынтымак жашаган сыры бир сыр сандыкта экен. Бир сандыкта экен. Ошол сандыктын ичинде камтылыптыр бактылуу жашаш. Ушул сандыкта эмне бар экен деп Авушкасы бир сураганда, ичинде эмне бар экен деп ушунчалык кызыгып, бул кандай сандык экен, ичинде эмне бар деп барып ачайын десе, ушундай жылмаюу менен айтыптыр: "Мен сизге сураныч, мен уруксат бермей сайын сиз колуңузду тийбей эле койсоңуз. Sizden suran işte, ne cilmayı söz menen, jakşı söz menen suran atken. Bayağı jaş jigittin, jaŋ üylönüp atkan jigittin, jüreğinde tolup durgan, şunçalık jakşı görüp, süyüp durgan bu kelinçeginin sözünü bir zakonday kabul alıptır da. Makul dep, oşol boyu tiyip eptir. Keyde aytatken, şu sırdı emne var eken dep, kızık atken, birok bayağı turmuşka jaŋ çıkıp atkan aytkan sözü, kulağına jaŋırıp turganday bolup, tiyip eken. Ошентип айлар айга, жылдар жылдарга өтүп атып, 60 жыл өтүп кетти. Кандай өткөнүн билбей калган. Ушунчалык ынтымактуу бири-бирин сыйлап жашашты. Бирок сыр ушундай сандыкта эмне бар экен деген ою бар экен да. Сандыкта эмне болду экен? Бардык болбосо экөөнүн ортосунда бардык нерсе ачык айкын болот экен. Эч бир сыр жок экен. Бирок бир сыр ошо сандык экен. Сандыкта эмне бар экенин аялы гана уруксат бергенде андан кийин тийем деген ошол гана сыр бар экен. Ошентип өлүм кашкабактын ортосуна дегендей убакыт зымыра өтүп кемпир бир катуу ооруга ооруп төшөктө жатып калат экен. Табып келип кемпирдин тамырын көбүрөөк кармап отуруп айтат экен Авушкага акырын шыбырап: "Ар жак бирдаңызды көрө бериңиз, дайындала бериңиз" деп айтат экен. Бул сөз Авушкасына аябай оор тиет экен. Анткени караганда ажырап калуу кемпирден же күйөөсүнөн өтө кыйын. Жаш кезде ажырап калса күйөөсүздү табып кетет аял, же эркек аял табып кете берет, катын жолдо бала болду деп кетип калышы мүмкүн, көнүп кетиши мүмкүн, бирок карыган кезде өтө кыйын болот экен. Бул сөз абдан оор тиет экен. 80 жашындагы өзүнө тың болгон Авушка дагы бул сөздү уккандан кийин өзүн таштап шалдырай түшөт экен. Бул сөзгө түшүнгөн кемпири дагы Авушкасына түшүнүп Авушкана айтат экен: "Тиги сандыкты алып бериңиз. Сандыкты ача бериңиз" дегенде бир акырын үн менен айтат экен. Авушка калтыраган колу менен алып сандыкты эмне бар экен деп ачса, эки куурчак, анан бир баштыкта күмүш теңгелер бар экен. Өмүр бою мага сыр болуп келген нерсе ушул эки уу. Эмне болгон сыр экен деп кемпирден сураса, кемпир айтат экен: "Мен сизге жаңы турмушка чыгып атканда мага чоң энем насаат айткан. Кызым, эркек менен жашоо өтө татаал, өтө кыйын. Бирок мен сага бир насаат айтам, ошол насаат менен жашасаң, Кудай буйруса, алдыңдагы сапарың байсалдуу болот. Ии, мага ыраазы болосуң. Кызым, эгер качан ачууң келсе күйөөңө, эч качан ачууңду билдирбегин. Ачууңду эч качан күйөөңө билдирбегин. Анын ордуна кийизден курчак жасап отуруп ал. Сен ачууңду күйөөң билбейсин. Сен качан ачууң келди, ошол ачууңду билдирбесең курчак жасап отуруп ал. Анткени ачууланса эркек да ачууланат да. Анан эмне болот? Чыр чатак болот. Ошол ачууңду билдирбегин. Ачууңду билдирип эшикти тарс жаап, анан пиаланы тарс коюп чайбаганды ушинтип өтсөң кайра орунду күчөтөсүң да. Ошондо ачууңду билдирбегин, анын ордуна күйөөңө билдирбегин да, отуруп ал. Курчакты жасап отуруп ал. Сен ачуң келип аткан күйөөң билбесин де. Авушка ушул сөздү уккандан кийин эки курчакты көрүп туруп, ушунча жыл 60 жыл жашап, эки эле жолу ачууну келтирген турбаймынбы? Эки эле жолу мага ачууң келиптир. Өтө жана калсырап турган Авушкасы өзүнө келе түшөт экен да. Өзүнө келе түшүп, өзүнө ыраазы болуп, баштыктагы тыйындардын сыры эмне де? Дегенде айтат экен: "Ошол курчактарды сатып топтолгон эмне тыйында" дейт.
Мына ошондо күйү аялына ушундай кемпирине разы болот экен. Мен ушунча жыл жашап, ушунча жол ачуусун келтирсем, бир да жолу мага ошол ачуусун билдирбептир дейт. Көрдүңбү? Ачуусун билдирген эмес. Казанай кагышы мүмкүн, кагышы мүмкүн, бирок казанай кагышканын сырт жака билдирген эмес. Күйөөсүнө да билдирген эмес. Ушунча ынтымактуу жашашкан экен. Эркек дагы аялын сыйлаш керек, урматташ керек. Пайгамбарыбыз эң жакшыңар силердин үй бүлөңөргө, аялыңарга мамиле жакшы кылган мамиле. Анткени адамдар көчөгө чыкканда бирөө менен мамиле кыла бериши мүмкүн. Жакшы. Бирок аял менен кандай мамиле кылат? Аял менен кандай мамиле кылат?